Саламатсыздарбы! Бүгүн биз сабакта китепкананын маалымдама издөө аппараты менен таанышып кетебиз. Маалымдама издөө аппараты — адабияттарды издөөнүн универсалдуу куралы. Маалымдама издөө аппаратына эмнелер кирет? Каталогдордун түрлөрү, картотекалардын түрлөрү, библиографиялык көрсөткүчтөр, китеп көргөзмөлөр, традициялык жана виртуалдык электрондук көргөзмөлөр. Булар китепкананын сайтында жайгаштырылат. Китепкана фондусуна ачык мүмкүнчүлүк: ар ким өзү үчүн керектүү китепти түз эле китеп текчелеринен тандай алат. Текчелердин бөлгүчтөрү: булар фондунун мазмуну жөнүндө маалымат берет. Китепканалардын маалымдама издөө аппараты окурмандарга өз алдынча билим алууга чоң көмөк көрсөтөт. Силерге тапшырма: маалымдама издөө аппараты деген эмне? Каталог деген сөз грек тилинен эмнени түшүндүрөт?